Бисмиллахи рахмани рахим. Амансыздарбы, туугандар, амансыздарбы, биздин көрүүчүлөр, биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн биз Кара Суудабыз, туугандар. Эламандын жерде аты жерде кашка, кайман аты Мускат деген омуроолуу, достор, бир жоон аты сатууга чыгып атат, достор. Мына буйрук башты тике алып жүргөн Мускаттын маалыматын айталы, Эламандан маалыматты алалы. Биз менен чогуу туруңуздар. Эламан, дагы бир жолу ассалам алейкум. Ассалому алейкум, Замир ака, келиң. Кийинки аттын мүнөздөмөсүн айтып, маалыматын элге жеткирели, а? Бул ат таза карабай жылкы, ака. Өзүнүн кыргыз жылкы. Кыргыздан. Жашы боюнча биринчи айтайлы. Жашы 8 жаш, ака. Өзү 7 жаш деп алынды, бирок эми биз 8 деп кое берели. 8. А, 5 8 асы, жаш. а? 5 асы. Түбү Жалал Абад, ака. Жалал Абадтын аттарынан. Ооба, мынау энди деле көбү тааныса керек. Шыратилик. Шаратиликте деле тааныса керек. Ошондо эмне, тектүү аттын линиясыбы? Ооба, жакшы аттын линиясы. Аттар жакшы, аттар чыккан эшигинен күчтүү акелерибиздин эни да. Айтсаң болобу экрандан? Эми ону өзүнө айтып кое берем, ака. А, өзүң айтасың. Ооба, баягы карапайым адамдар да. Так. Айтып башта анда. Ака, ат кече чабылды. Кече эзип чабылган ат. Ошо карабай жылкы, бою бир 65 чамалы ат. Ат сынак ат экен, а? Сынакы ат. Ат ошо улак башталгандан бери примерно бир ай болду, бир айдан бери тынбай атат. Сууту келип, Баягы даяр экен да. Ооба, бул Бурак экөө бир сарайда турган. Досум аттар ошо той үчүн эки ат сатып, тойго иштетем дегенден так ат өткөзүп алдык. Эми жакшы ат берсең, эл ыраазы, ака. Тапкан акча баракалуу болупчу. Ошого немеден, Кашка Дарыя, Сурхан Дарыядан бир эки акелерим заказ кылган эле, ошол заказ ошондой жоон жолпу улактын аты, ака. Кудай кааласа, өзүң уят болбой турган атпы? Ооба, кичинекей улакты алдыга деле иштесе керек. Эми улак чоңоюп кетти негизи айткандачы. Анан чоң улактар дагы арканы алып берет да, ака. Экинчини алып берет. Арканы алып берет. Өзү жүргөнүнөн эле айтып атпайбы ат кандай. Жаныбар жумур экен өзү, а? Да. Жакшы. Бою канча, Эламан? А? Бою. Бою 65 чамалы, ака. 65 чамалы. Точно 65 чыкпаса керек, бирок 65 чамалы деп эсептеп атам. Жетип барат, а? Ооба, жетип барат, жетип барат. Сындуу ат экен мындай. Ака, тике кече эзилип чабылган аттар эртеси путунасы уктайт да кээ бир атчы. Ошо кече бул улакка барды ошондо. Кече алгада улакта эзип чабылып, азыр шалтагын зорго тазаладым, ака. Аттын эч жеринде айыбы жок, а? Жок, төрт казыгы таза. Улакка жооп аттар. Улакка жооп аттар, ака. Тарбиясы келген аттар. Дайын аттар. Эки жака буруп койчу. Оозун буроо. Мына көрдүңүзбү, ака, бир колдо эле мына. Немеге жетекте ушундай жүрөт да. Жаныбар. Жетекте көрдүңүзбү, ака? Минсең, ушундай тарбия алган атты минсең, а? Башындагы кандай эле. Мына, ака. Башын көтөрүп турат. Антенна болуп турат да. Пулоодо чыгып чымдагы. Улак менен эле алек болосуз да. Курсак башы жакшы экен, а? Курсак баш, ака, бул өтө чандайган эле. Кече чабылып, дагы кичине ат эме болуп турат. 1-2-3 күн дам алып чыгарайын дедим эле, бирок убакыт тар болду, ака. Экөөбүздүн жолугушуубуз дагы узак болуп кетти. Анан ошого Такага кандай экен? Такага жоош, ака. Жоошпу? Такага жоош. Эми сынакы малдар, ака, бул үйдөн алынган базардын малдары эмес. Көрүп билип жүргөн досторумдун али тааныш билиштин аттарын алып сатсам деле, негизи Кара Суу өрөөнү мага жетет да, ака. Кудай кааласа, атты алган адам Ай, күйгүдөй эмес, а? Жок, ака, ушундай болот эми ат. Сулуулугу ушунча болот. Ат деген ушунча болот да. Мына көрөсүзбү, ака? Кыскасы, Да! атың жакшы экен. Жылоону көрдүңүзбү, ака? Үстүнүн тололугун айтчы. Ака, дубал. Дубалбы? Дубал, дубал. Көкүрөктөр, омуроолор кенен ат экен. Ооба, жоош, ака, жоош, жоош. Каңтарып койсоң, тура берет. Каңтарып койсоң, тура берет. Үйүргө коюлганбы? Үйүргө да коюлган, ака. Коюлган, а? Быйыл кугазда турду ат. А, анда күчүндө экен анда. Мына көкүрөктү карасаңыз, ака. Жакшы. Эми өтө жеңил атпы, кандай, Эламан? Жеңил ат, ака. Жеңилби? Ошо карасаңыз, камчы памчы иштетпей эле мине турган ат да. Тарбиялары жакшы аттарың экен да. Ооба. Мускат. Мускат. Баасы канча? Баасы, ака, мунуку деле 5,5. 5,5 доллар, а? Ооба, кеми бар. Жеткизүү, өткүзүү жолдору деле бар, келишимге карап да. Келишимге карап. Ооба. Элге бере бересиң, а? Элге бере бересиң. Мына чаткаяктарын тартың, чаткаяктарын, ака. Мына, достор, аттын жакшы жылкы экен мына. Экрандан көрүп тургандай, номерлерге экранга жазып коем. Эламан менен байланыша бересиздер. 5,5 миң доллар кеми бар. Нускаттын баасы ушул. Эламан, соодаңа береке болсун. Ишиңизге ийгилик, ака.